Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар OneXBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Жана ошондой эле приложенияны смартфонуңузга көчүрүп, ал жактан ВКонтакте, Одноклассник, Google+ аркылуу регистрация болуп ойносоңуздар болот. Ыңгайлуу жана бат оюнчуларга асы урмат. Кичинекей жаш жарандарыбыз мындай роботтор жасашат. Азыр бул роботту программа жаздырып эле, чтобы сиз менен саламдашып койсун депчи. Мен сіз менің тәмішкіні бараттан Кыргызстан пашасаш. Кыргызстан'da benim çırıdadım. Men memleketçiliği şart adamlarga şartım girdim gelip. At the Narin campus, we Балдар жасап келген роботтор бар. Өздөрү айтып берсе жакшы болот да. Балдар айтып берсеңер. Бул роборукар ал 30 грамм же 40 граммдай өзүнөн чоң эмес, бүгүн сүрөткө турат. Да, булар балдар ошо Леганын основасында жашашкан да, бул жактан компьютерден программа жасап. Компьютерден Өздөрү жашашкан. Өзү Точно заводдордо баягы машиналарды курат эмеспи? Автоматический. Ошондой нерселерди бул жасап коет да. 20 и больше прав. Работает она при помощи джойстика. Narin campus, we take these kids and take them to the next level, programming so that they start here. Университетте, жанагы булар университет Центральной Азии. Ушундай балдарды анан ошол жерге алып барып жогорку билим берүү. Ар кайсы ушул багыттарда биз ошол жерден билим берүүгө баягы шарттар түзүлгөн. Урматтуу айымдар жана мырзалар, биздин өлкөбүз үчүн мааниси абдан чоң. Бүгүнкү конференцияга катышып жаткан бардык конокторго, меймандарга, сиздерге ысык салам айтам. Кымбаттуу коноктор, IT тармагынын интеллектуалдык лидерлери, компаниялардын жетекчилери, биздин жергебизге кош келиңиздер. Өзүңөрдүн билимиңер, тажрыйбаңар менен бөлүшкөнү келгениңерге, биздин өлкөбүздө жүрүп жаткан санариптик реформаларга салым кошууга даяр экениңерге ыраазычылык билдирем. Өзүбүздүн жергиликтүү IT коомчулугунун өкүлдөрү жаңыланган Кыргызстанды, санариптүү Кыргызстанды курууда силердин ишиңер негизги мааниге ээ. Бүгүн силер жаңы өзгөрүүлөрдү демилгелеп, санарип философиясын биздин коомго киргизип жатасыңар. Мекенчил, жаңычыл ишиңерге ийгилик каалап, мындан ары да силерди дайыма колдоп турууга даяр экенимди билдирем. Урматтуу конференциянын катышуучулары, азыркы учурда санарип технологиялары дүйнө экономикасынын жүзүн өзгөртүп, бардык өлкөлөр үчүн глобалдык процесске кеңири катышуу мүмкүндүгүн жаратты. Жаңы мүмкүнчүлүктөрдү пайдалануу үчүн мамлекеттик башкарууда, бизнесте жана коомдо жаңылыктарды кабыл алууга даяр чөйрөнү түзүү керек. Өзгөрүүлөрдөн качпай, жаңыланы ыкчам кабыл алып, турмушка тездетип киргизген өлкөлөр гана ийгиликке жетип жатышат. Биз дагы башка мамлекеттердин артта калбай, заманба коомду куруп, глобалдуу санарип экономикасында өз ордубузду табууга умтулуп жатабыз. Санариптештирүү боюнча өлкөбүздү биздин региондогу алдыңкы орунга алып чыгууну максат кылдык. Бирок бул максатка жетүүгө кедерги болуп жаткан бир катар көйгөйлөрдү кечиктирбей чечүү зарыл. Мамлекеттик жана муниципалдык кызматта санарип технологиялары
терең колдонулуп келген. Саналык инфраструктурасынын начардыгы бизнестин сапаттуу продукция чыгарып, атааңдаштыкка жөндөмдүү болушуна тоскоолдуктарды жаратууда. Кеңири тиркелүү интернеттин жоктугунан айыл жергесине саналык технологиялары толук жете элек. Бул өлкөнүн өзгөчө региондордун өнүгүшүнө терс таасирин тийгизген фактор. Ушул жана башка көйгөйлөрдү тездик менен чечүү үчүн менин жарлыгым менен билесиздер 2019 жыл региондорду өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыяланган. Бул багытта комплекстүү иштер аткарылып жатат. Кудайга шүгүр, өлкөнү санариптештирүү боюнча алгачкы жыйынтыктар көрүнө баштады. Түндүк ведомстволоралык электрондук системасы аркылуу мамлекеттик органдардын маалымат алмашуусу жолго коюлду. Айрым мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү калкыбыз санарип форматында ала баштады. Коопсуз шаар долбоору ишке активдүү кирип жатат. Мен айтып кетишим керек, бул долбоор өкмөт пайда издечүү экономикалык долбоор эмес. Ал жол кырсыктарын азайтууга, элдин өмүрүн сактоого багытталган долбоор экенин баса белгилеп кетким келет. Бул долбоор ишке киргенден тартып жолдо жүрүү эрежесин бузгандар 50% азайды. Жол кырсыгынын саны 2 эсеге жакын кыскарды. Сот системасын, прокуратура органдарын санариптештирүү жүрүп жатат. Бул чөйрөлөрдө ачык айкындуулук орнотула баштады. Социалдык чөйрөнү санариптештирүүдө айрым жетишкендиктер орун алды. Электрондук китеп, электрондук кезек, мобилдик түзүлүш аркылуу төлөмдөр сыяктуу жаңылыктар пайда болду. Адистерин жана жетекчилердин санариптик квалификациясын көтөрүүгө багытталган масштабтуу окутуулар жүрүп жатат. Санарип технологиясын, маанисин жана пайдасын түшүнүп, бул процесске катышкан жарандардын катары өсүүдө. Алардын мамлекеттик органдар менен болгон байланыштарында чиновниктин катышуу азайып, техникалык каражаттарды пайдалануу арбындоодо. Ошентсе да кырдаалда объективдүү баа берип, алдыга дагы көп иштер аткарыларын белгилейбиз. Жакынкы жылдарга коюлган максаттарыбыз төмөнкүлөр. Биринчи, санарип технологиялары мамлекеттик жана муниципал кызмат олуттуу өзгөртөт. Жарандардын талабын тез аныктап, коомдун муктаждыгын ыкчам өлчөп, кечиктирбей чечим кабыл алуу үчүн санарип чечимдери кеңейет жана тереңдейт. Чечимдерди кабыл алуунун айкындыгы, жарандар менен болгон байланыштын ачыктыгы жана ыкчамдыгы санарип аркылуу жаңы деңгээлге чыгат. Санариптештирүү мамлекеттик органдардын эффективдүүлүгүн жогорулатат, адам факторун азайтат и коррупцияны кыскартат. Ар кайсы кырдаалга ыкчам жооп берген, мобилдүү жана ийкем мамлекетти башкаруу, мамлекеттик кызматкерлердин мобилдүү болушун шарттайт. Өкмөт санариптик платформа болот. Бизнести катышуу менен мобилдик түзүлүштөр аркылуу кызмат көрсөтүүлөрдүн саны көбөйөт. Аны менен катар санарип аймак платформасы ишке киргизилет. Жергиликтүү жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөр электрондук форматка которулуп, стационардык жана мобилдик түзүлүштөр аркылуу көрсөтүүлөр башталат. Санариптештирүү жараткан жаңы шарттарга ылайык мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер өзүнүн ой жүгүртүшүн өзгөртүп, реформанын алдыңкы сабында болууга милдеттүү. Экинчи, жарандарыбыздын санариптик билимин жөндөмө жогорулатып, санариптик коомду калыптандырууга барабыз. Санариптештирүү жашоонун баардык чөйрөлөрүн, адамдардын жашоо образын өзгөртөт. Коомдун менталитети өзгөрөт. Санарип технологиялар ар бир жарандын турмушуна кирет. Жаңы билимдерди алып, жаңы ыкмалар такай өздөштүрүп туруу керек. Бул адамдын адамдаштыкка жөндөмүн арттырат, заман талабына ылайык эмгек рыногунда керектигин жогорулатат. Өзгөрүүлөргө даяр болбосок, санарип дүйнөсү биз үчүн жабык бойдон калат. Ошондуктан ар бир жаран дүйнөдө болуп жаткан жаңылыктарды кабыл алып, үйрөнүү, билүү муктаждыгы жаралды. Интернет мейкиндигинде баалашуунун этикасы, кибер коопсуздугунун ыкмалары,
санарип маданияты турмушубузда сөз орун алчу талаптар болуп калышы керек. Коомду санариптештирүү башка көрсөтүштөр менен катар биздин дүйнөдөгү ордубузду аныктай турган маанилүү процесс. Санариптештирүүнүн ийгилиги баардык кызыктуу тараптардын, коомдун, мамлекеттин, бизнестин, эл аралык уюмдардын, чет өлкөлүк өнөктөштөрдүн аракети бириккенде гана болот. Үчүнчү, билим берүү, саламатты сактоо, социалдык коргоо тармактарын санарипти колдонуу аркылуу жалпы республиканын масштабында мындан ары жакшыртуу милдети турат. Эки стратегиялык багытка өзгөчө көңүл бурулат. Биринчиси, адамдардын жашаган жери, шаар же айыл экенине карабай, сапаттуу медициналык тейлөө менен камсыз кылуу. Ал үчүн жаңы санарип технологияларын да терең киргизүү. Экинчиси, билимдин сапатын жогорулатуу. Анын ачинде элет жеринде терең билим алуу мүмкүндүгүн жаратуу. Ал үчүн аралыктан билим берүү технологияларын жайылтуу. Келечектин мектебинде жана бейтапканасында санарип технологиясы кеңири колдонулат. Социалдык чөйрөдөгү мына ушул ийгиликтер элдин турмушун жакшыртууга биринчи кезекте таасирин тийгизет. Урматтуу катышуучулар, сөзүмдүн аягында бүгүнкү конференциянын уюштуруучуларына, Борбордук Азия университетине, жогорку технологиялар паркына, маалымат технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитетине ыраазычылык билдирем. Бул конференция санариптик трансформация боюнча чыгармачылык идеялардын аянтчасы болот калат деп ишенем. Баардыгыңарга жакшылыктар, ийгиликтерди каалайм. Элибиз ар дайым аманчылык болсун, жергебизде тынччылык болсун ар дайым. Мамлекетибизди, Кыргызстаныбызды жараткан Кудайым өзү колдосун. Рахмат сиздерге.